Туугандар, Баяман базарындабыз. Көчөттөрдүн доору башталды мына. Көчөттөрдү үйгө алып барып эгиңиздер. Ошондой эле мына ушул жерде өзүбүздүн дыйкан жигит мына, ассалам алейкум деп, ушул жигит Абдусамат айылынын тургуну мына эже малиналарды сатат экен мына, ишеничтүү дейт, туугандар. Кадамжай районунун ичинде доставка дагы бар мына, үйдө дагы көчөт көп экен. Мына номурга чаласыздар. 73 менен 68 78 78 номерине чалыңыздар. Мына караңыздар, кичинесиңиз кичинеси, чоңусуңуз чоңдугу болгону 50 сомдон мына экен мына көчөттөр. 50 сомдон экен мына, эже малинаны алып барып эгиңиздер мынакей мына. Ушул ишеничтүү дыйкан жигит, мен айтты дей бересиздер. Мынакей. Бизи катталуучулар, сиздерге дагы бир сонун жарнама. Биз азыр Кызылкадан кийинки Салиева деген жерге келдик. Мына карасаңыздар, сонун мына үй түштү. Ушул үйдүн ичини устакелерибиз буюрса 1,5 суткада шыбап бүтүштү. Жүрүңүздөр, сиздерге көргөзөбүз. Мына. Бул жагында болсо шыбалды, бул жагы да шыбалды, мына устакелерибиз иштеп жатат. И ошондой эле бул жака жүрүңүз. Мына техникасы ушул экен мына. Немецкий аппарат. Мунун баасы дагы аябай кымбат мына. 1 миллион, эгер алып иштетем дегендер болсо, иштетсеңиздер болот. Ошондой эле кандай раствор десеңиздер, мына Аслан деген вот турецкий, Турциядан келген ушундай раствор менен иштешет экен. Аралашмасы баардыгы ичинде. Сапаттуулугу жакшы, сурадык. Жылуураак шпаклевкадан жылуураак болот экен бул. Ушунун үстүдөн уже обой чаптатып кое бересиздер. И бекем кармайт. Кирпичке да жабышканчы көп жүргөн сыйрылып түшүп калбайбы 2-3 жылдан кийин дешиңиздер мүмкүн. Жок, андай эмес. Анан метр квадраты 630 сом, ошондой эле доставкасын ушул хозяин өзү төлөп берет экен. Калганы суу, свет болду. Калгандарын усталар өздөрү алып келип, салып, аралаштырып, под маяк, маяк коюп, тегиздеп, түздөп. Келе бериңиз. Мына. Жакын келе бериңиз, э. Кеттик мынакей. Көрдүңүздөрбү? Түп түз. И мындайга караңыздар. Түп түз. Чалыңыздар, Кыргызстандын баардык жериге барып, ушундай кылып шыбап берет. Бир жума устабай олтурбайсыздар да. Бат баттан бүтүрөт. Технология азыр. Технологиянын өнүккөн заманы. Ошондой эле бул жагыда дагы көчөттөр мына караңыздар, жүзүмдөр, арчалар. Бул арчалар кимден экен? Канчадан арчалар? Ассаламу алейкум. Олар 500дөн. 500 сомдон, а? Кичинеси бар, олар 350ден. Кичинеси. Кичинекейлер, а? Мына кичине майтталар. Нар жагы да арчалар 500 сомдон. Арчага кызыккандар дагы бар. 350 сомдон экен мына арчалар. 500 сомдон. И ошондой эле мына мындайлар да сатылат экен, мына караңыздар. Бул кочкул алма экен, а? Канчадан болду булар? 100 сомдон экен. Мына 100 сомдон, 200 сомдон башталат экен да. Мына көчөттөрдүн шиповник дейт. Канча шиповниктер? Шиповникlar 5 so'mdan boshlab 25 so'mgacha. 25 сомдон экен. А, салам алейкум. Адрес таштап. Керек адам келе берсин. Керек адам келе берсин деп. Канчадан экен гиластар? Kattalari 400 сом болду. Аха, кичинекейлер. Эмне деген сорт экен бул, а? Воловой 3. Воловой экен, а? Биздеги баягы кокон гилас ушул болуп калабы ошондой жерлер? Машалла ушул. Машалла ушулбу? О, меники. Что-то октоп коюшту, а? Алдап коюшту бир болсо. Мынакей. Бул канча, бул кызыл накпы бул? Ооба. Кармен деген сорттон. Кармен, а? Каяктыкы болот кала ошондо бул көчөт? Гүлпияники. Гүлпиян? Гүлпияндан кетти. Эки штук калды. Эки штук калды. Эки штук калды. Канчадан? 250 сомдон. 250 сомдон экен. Кышка сактала турган сары немеден экен. Э, мыналар канчадан болду мыналар? 150 сомдон. Булар сакталбаса керек мына. Мынакей көчөт базар. Мына көчөт базар, Наргиз дейт, шаптоолу дейт. Наргиз шаптоолу канчадан? Наргиз аттуулар мына сиздер үчүн мына. Сиздердин атыңыздарга аталган шаптоолунун сорту чыгыптыр мына. Наргиз шаптоолу деген. Канча, 100дөн дейсизби? 50, 50. И, 50 сомдон эле экен. Лола деген дагы мына чыгыптыр. Охо, мынакей бүт кыздардын аттары коюлуп калыптыр го. Бул жагы болсо Перизат экен. Бул жагы болсо мынабы Володя деген шаптоолу экен. Мынакей бул болсо. Көчөт, көчөт, көчөттөр мына. Хош, бул эмне көчөт экен, ака? Гиляспы? Канчадан? Кокон гилас. Кокон гилас валовой. Бул кокон деген валовой экөө бирби? Валовой дешип алып. Үчтөн саба узун. Сабак. Кимиси жакшы болот? Саба узун жакшы. Сабак Жакшы болот. Сабак узундарбы? Берги неме болот. Алдыңыраак пишет. Пулу арзаныраак болот. Пулу арзаныраак. Кийин пишет, кымбат. Мынакей болбосо. Сабагы узундар жакшы экен. Мынакей. Мынаны караңыздар, көчөттөр. Саламатсызбы, эже? Бул эмне көчөттөр мынау? Гилас экен, а? Канчадан? 350 сомдон экен мына гиластар. Нактар бар экен. А. Канчадан булар? Мына конференция 250ден, болгаркалар 200дөн. Кышка сактала турганы барбы? Мына. Канчадан ошолор? 250. 250 сомдон экен мына. Жакшы. Гилас, гиластар 400 дедиңиз, а? 350, 400 экен да. 350 сом, 400. Мынау эмне деген өрүк, эже? Эмне өрүк? Жолчу өрүк бекен бул? Канчадан булар? 200. Эжебиз бир үчтүк көчөт алыптыр. Эмне деген көчөт алдыңыз? Кандайсыз? 79 менен. Мынак алдыңызбы? Жакшы. Мынакей болбосо көчөттөр. Көчөттөр, көчөттөр, көчөттөр. Мына караңыздар. Мен адаштым. Ассаламу алейкум. Эмне жаңылык болуп атат бул жерде? Ой, вообще. Билесизби? Мен адаштым. 5000. Жок, ассаламу алейкум. Мынау эмне деген көчөт эми, ака? Тытпы? Бул эмне көчөт, эже? 10 болот экен, 20 сомдон тыт экен. Аа, тыт айттым го, тытка окшош экен деп, тыт экен. Отун болот экен. Малина көчөт, мына терек, теректи карасаң, кетти бул. Булар билбейт экенмин, сурагансаңчы. Сизге караш экен. 500 сомдон экен арчалар. Мына теректи кара, одан көрө терек эгиңиздер мына түп түз өсүптүр. Канчадан теректер? 30 сомдон экен. Каякта өстүрдүңүз муну? Өзбекстанданбы? 30 сомдон экен. Мына аксакал жык кылып көчөт таптыр мына бастырып. Гүласпы булар? Канчадан алдыңар? 300дөн, а? 300дөн алыптыр. Канча штук алдың? 30та штук алыптыр мына. 30та штук 300 сомдон мына теректер мына 30 сомдон экен. Өзбекстан экен. Жок. Бир данасы 30, а? Бир данасы 30 мына экен. Көбүрөөк алганга 25тен берет экен мына. Мынакей болбосо. Груша дейт мына. Кышка сакталабы бул, ака? Вильямс дегени сакталат экен. Жолчу барбы? Жолчу. Канчадан, ака, бул? 300 сомдон экен мына көчөттөр. Мына сезон башталды. Келиңиздер, өтүп кетейинчи. Мына сезондор башталды. Мынакей. Арчалар мына. Арчалар канчадан экен? 500. 500 сомдон экен, а, арча. Вообще классный арча. Мынакей житти житти жыттап берейинчи. Ах, жити да сонун да. 500 сомдон экен арчалар. Кайсы 150? Эмне ол, эме экен? Лимонбу? А, нак экен, а? Нок деп койсоңуз, түшүнүп окуй албай калдым. Бул талгарка деген накпы? Талгарка эмес. Сакталат, а? Сакталат. Канча жылда алат ушул? 2 жылда калат. 2 жылда. Бирок, туугандар, ушул жерде мен угуңуздарды октоп койду сатуучучу, себеби кудду ошол көчөттөн мен эккенмин да, кудду ошол көчөттөн мен эгип эккенимде 2 жылда, чындыгында 2 жылда алганчы, бирок сакталбайт кышкачы. Бул талгарка нактар бышкандан кийин бир жума сактап туруп жеп коюш керек да. Эх, эх, ушинтип кээде сатуучулар октошот да. Ошон үчүн ишеничтүү, мен айткан адамдардан алыңыздар. Жакында дүкөндүккө дагы барып аламын, эме мен көчөттөрдү алып өстүрөм мына. Көрүп койгонуңуздарга чын рахмат. Катталып коюңуздар каналга. Сиздерге дагы бир сонун жарнама. Бул жей турган эмес, бул жерге барып кайф кылып отура турган эмес, бул клуб эмес. Бул как чыныгы пешене тер. Аягына чейин сөз көрүңүздөр ушул жарнаманы. Кадамжай шаарында биздин жаш жигиттерибиз ушундай мрамор таштардан ушундай үйлөрдүн тыштарын жасалгалай турган таштарды чыгарып баштады. Мына, три в одном деп коет, мына, красота, утепление и шумоизоляция депчи. Өзүбүздүн жигиттерди, өзүбүздүн өндүрүштү колдойлу, туугандар. Ошондой эле мэрияга дагы ушул видеону жеткириңиздер. Мэрия дагы ал жер, бул жерде оңдой турган болсо, ушул жигиттер менен договор түзүп, сапаттуу, жакшы кылып оңдошот. Усталар полный комплект бар. Ошондой эле ушул жерге балдарыңыздарды жөнөтүңүздөр, обученияга дагы окутуп үйрөтөт. И мына краскалар дагы, мына дагы чоң бетондун тышын жасалгалай турган, мына дагы өтө аз, эми эми чыга баштады. Краскасы көчүп кетпейт, себеби бул машинанын краскасы. Мына, ошондой эле брусчаткалар и мындай 3D буякта дагы үйлөр тышын жасалгалай турган таштар чыгып жатат. Ошого төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар дагы, үйүңүздөрдү тышын ушул менен козгосоңуздар дагы болот. Эми көпчүлүгүдө акча болбой калат азыр, акча тартыш. Ошого через мурабаха аркылуу дагы сиздер ушул жерге договор түзүп, келип сүйлөшсөңүздөр болот. Лайк басып коюңуздар, заказ бериңиздер.